Актау деңіз портының дәріметі өсіп келуді. Үштін айы бұғайларында су порту контейнерлерді ташуының жана жүктіңін рекордтық санына жетіште. Портты 15 мінден ашық контейнер жүктілген. Бұл өткен жылдың ұшыл мезгіліне салыштырмалу 50%-ға көп. Транскаспи елерал транспорт қатамы бойынша Қытай Елдер Республикасының Европа өлкілеріне контейнердік ташу екесе өсті. Первый за всю историю порт Актау был... Мұндай рекордты көрсеткіч Актау деңіз сода портында морда болған емес. Мәселен, былтыр 20 мыңдан ашық контейнер жөнелтілген. Контейнеров. Данный показатель был обусловлен тем, что большой поток китайского транзита переориентировался через порт Актау, где доля составляет 50% от общего оборота контейнеров. Ошондой эле портто контейнердик жүктөрдү ташууну жакшыртуу үчүн бир катар заманбап жабдуулар ишке киргизилет. Алар негизинен жүк көтөргүчтөр жана порталдык крандар. Бул аппараттарды модернизациялоону жана жүктөөнү тездетип, өз кезегинде белгиленген жерге жеткирүү убактысын кыскартат. Кытай транзиттик контейнерлер бул Кытайдан осу Актау порту аркылуу. Кытайдан транзиттик контейнерлер Актау порту аркылуу Азербайджандан Апшерон шаарына чейин ташылат. Кошумчалай кетсек, бүт Кытайдан Грузиянын Поти-Батуми портуна 11 күндү, ал эми Апшеронго жеткирүү убактысы 8-9 күндү түзөт. Кытай бастап осу Апшеронго дейин жеткизүү убакты ул 8-9 күн кураса, Грузиянын Поти-Батуми порттарына 11 күнге дейин курайды. Белгиле кетсе, контейнердин басымдуу бөлүгү Транскаспий эл аралык транспорту маршруту боюнча ташылат. Бүгүнкү күндө Тегеренди деңиз дарбазасы Кытай, Казакстан, Азербайджан, Грузия, Түркия багытында транзиттик транспортту өнүктүрүп жатат.